Акыркы суткада COVID-19 иллети дагы 582 адамдан табылды. Анын эң көбү Баткен жана Ош облусунда болууда. Ал эми соңку суткада айыгып чыккандардын саны 324. Бишкекте 63, Ошто 59, Чүй облусунда 81, Ош облусунда 127, Талас облусунда 17, Нарын облусунда 7, Ысык Көл облусунда 29, Жалал-Абадта облусунда 86, Баткен облусунда 113. Бир суткада COVID-19 илдетинен сакайып чыккандар пневмонияны эсепке алганда 324 бейтапты түздү. Бишкекте 25, Ош шаарында 49, Чүй облусунда 25, Ош облусунда 101, Нарын облусунда 5, Ысык Көл облусунда 10, Жалал-Абад облусунда 61 жана Баткен облусунда 48. Жалпы жуктуруп алгандардын саны 18 марттан бери 54588. Анын ичинен айыгып чыккандар 47050, каза болгондор 1126. Учурда стационарда дарыланууда 3139, амбулатордук дарыланууда 2719 бейтап бар. Президенттин милдетин аткаруучу жана премьер-министр Садыр Жапаров Кыргызстандын президентин жана Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамдын айрым ченемдерин колдонууну токтото туруу жөнүндө конституциялык мыйзамга 22 октябрда кол койду. Президенттин басма сөз кызматы бул мыйзамды кабыл алууга бир катар жагдайлар өлкөдөгү коомдук саясий кырдаал шарт түзгөнүн белгиледи. Мыйзамга ылайык конституциялык реформаны өткөрүү аяктаганга чейин парламент кайра шайлоо өткөрүлбөйт. Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо 2021 жылдын 1 июнунан кеч эмес дайындалат. Мыйзамды 22 октябрдан Жогорку кеңеш кабыл алган. Кыргызстанда жарандык активисттер, юристтер жана укук коргоочулар жасалма референдумга жана бийликти узурпациялоого жол жок. Биз парламенттик кайра шайлоону колдойбуз деген ураан алдында биригип жатканын жарыялашты. 23 октябрда алар элге, юристтерге, жарандык жана бизнес бирикмелерге, саясий партияларга жана эл аралык уюмдарга кайрылып, Кыргызстандагы конституциялык түзүлүштү коргоого чакырышты. Кайрылууда президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров конституцияны өзгөртүү боюнча даяр долбоору бар экенин, аны Жогорку кеңешке жөнөтүүгө даяр экенин айтканы, кыргызстандыктарды нез кылганы, себеби мындай аракетти кыргызстандык конституциялык түзүлүшүнө кол салуу катары бааласа болору белгиленди. Алар президенттин милдетин аткарып жаткан адамга конституцияны өзгөртүүгө баш мыйзамдын өзү уруксат бербей турганын, 5-6 октябрдагы митингдер эң оолу таза шайлоо үчүн уюштурулганын жана элдин нааразылыгын пайдаланып бийликти узурпациялап алууга кайсы бир топтун кызыкчылыгын алдыга жылдырууга эч кимдин моралдык да, юридикалык да, саясий да укугу жок экенин эскертишти. Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Россияга болгон иш сапарында реформа жүргүзүү үчүн экономикалык жактан жардам берүү маселесин көтөрдү. Бул туурасында министрликтин маалымат кызматы билдирди. 22 октябрда Казакбаев менен Россия Федерациясынын федералдык жыйынынын федералдык кеңешинин эл аралык иштер боюнча комитетинин төрагасы Константин Косачев менен жолуккан. Тышкы иштер министрлигинин башчысы өлкөдөгү окуялар тууралуу маалымат берип, учурда кырдаал турукташканын, саясий процесстер конституциялык талап кайтканын белгилеген. Аны менен катар Кыргызстан мындан ары да Россия менен стратегиялык өнөктөштүктү жана союздаш маселени чыңдоого өзгөчө маани бере турганын билдирген. Министр реформа жүргүзүү максатында экономикалык жардам көрсөтүү маселесин көтөрдү. Ошондой эле коронавируска каршы биргеликте күрөшүү, авиакаттамдарды толугу менен жандантуу, кызмат көрсөтүүлөрдү, капиталдык товарларды жана эмгек ресурсун эркин жүргүзүү маселесин ортого салды, деп айтылат маалыматта. Өз кезегинде Россия тарап жогорудагы маселелерди стратегиялык өнөктөштүк жана союздаш мамилелердин алкагында чечүүгө көмөк көрсөтүү маанилүү экенин белгилеген.